Бисмиллахи рахмани рахим. Абдулла бин Аббас разиаллаху анхудан бирөөлөр сурады: «Бир киши күнү бою орозо кармайт, түнү бою нафил намаздарды окуйт, бирок жума намазын жана фарз намаздарды жамаат менен окубайт. Ошол киши жөнүндө шариаттын өкүмү кандай?» Ошондо ал айтты: «Ал тозоктун адамы». Мусулман болгондугуна байланыштуу жаза алгандан кийин акыр аягында тозоктон чыгарылат, бирок тозокто канча мөөнөт болуусу белгисиз. Кээ бир илимсиз суфилер нафил ибадаттарга көп көңүл бургандыгынан жамаатка көңүл бурбайт. Ошону ал бир чоң сыймык деп түшүнөт. Негизи чыныгы сыймык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ээрчүүдө. Бир хадисте келген: Алла Таала үч түрдүү кишилерге каргыш айтат. Биринчи, кимде ким имам болуп, ага уюган кишилер андан нааразы болсо, шариятка ылайыктуу себеп менен. Экинчи, күйөөсү нааразы болгон аялга. Үчүнчү, азандын үнүн угуп туруп жамаат менен намаз окубаса.